Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, республикалык штабтын пресс борборунда анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар. Статистическая информация на 25 июля 2020 года по коронавирусной инфекции в Кыргызской республике представлена следующим образом. Из стационаров страны с выздоровлением выписано предварительным диагнозом, с ранее подтвержденным лабораторным диагнозом COVID-19 и COVID-19 клинико-эпидемиологически подтвержденным 1165 пациентов. Из них из города Бишкек 609, из города Ош 62, Чуйской области 141, Сожской области 79, Таласской области 26, Нарынской области 44, Высокульской области 50, Джалабадской области 95, Баткенской области 59 пациентов. На 25 июля 2020 года всего по республике зарегистрировано 877 новых случаев. Из них в городе Бишкек 257 случаев, в городе Ош 60, в Чуйской области 71, в Высокульской области 122, в Волжской области 119, в Баткенской области 58, в Джалабадской области 91, в Таласской области 79, в Нарынской области 20 случаев. За сутки зарегистрированных случаев всего 32 124. В стационарах страны на сегодня на лечении находится 12 072 пациента. Из них с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 5768 и с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 6304 пациента. Всего из 12 072 пациентов в городе Бишкек находится на лечении 5364 пациента, в городе Ош 673, в Чуйской области 1566, в Волжской области 1283, в Таласской области 371, в Нарынской области 285, в Высокульской области 948, в Джалабадской области 966 и в Баткенской области 616 случаев. За сутки зарегистрировано по республике 38 летальных случаев. Из них в городе Бишкек 13, в городе Ош 2, в Чуйской области 5, в Волжской области 3, в Таласской области 5, в Нарынской области 1, в Высокульской области 2, в Джалабадской области 2 и в Баткенской области 5 случаев. Также среди медицинских работников зарегистрированы случаи COVID-19. 53 новых случая. Из них в городе Бишкек 9, в городе Ош 8, в Чуйской области 5, в Волжской области 16, в Джалабадской области 1, в Баткенской области 11, в Высокульской области 2, в Таласской области 1. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 2633 случая. Кроме того, с выздоровлением из стационаров выписано 12 медицинских работников за сутки. Из домашней самоизоляции выписано 48 медицинских работников. Всего по республике с выздоровлением выписано 1305 медицинских работников. Акыркы сутка ичинде 25 июль 2020 жылга карата республиканын стационарларынан дарыланып айыгып чыккан бейтаптардын саны 1165 бейтапты түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 609, Ош шаарында 62, Чүй облусунда 141, Ош облусунда 79, Талас облусунда 26, Нарын облусунда 44, Ысык Көл облусунда 5, Жалал-Абад облусунда 95 жана Баткен облусунда 59 бейтап айыгып чыкты. Республика боюнча жаңы катталган учурлардын саны 877 түздү. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны Бишкек шаарында 41, Чүй облусунда 23, Ош шаарында 24, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 18, Талас облусунда 4, Жалал-Абад облусунда 20, Баткен облусунда 32, Ош облусунда 27 учур катталды. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 учурлардын саны Бишкек шаары боюнча 216, Чүй областы боюнча 48, Ош шаары боюнча 36, Нарын областы боюнча 18, Ысык Көл областы боюнча 104, Талас областы боюнча 75, Жалал-Абад областы боюнча 71, Баткен облусунда 26 жана Ош облусунда 92 учурду түздү. Республиканын стационарларында бүгүнкү күндө дарыланууда 12 072 пациент дарыланып жатат. Алардын ичинен
Бишкек шаарында 5364, Ош шаарында 673, Чүй областында 1566, Ош областында 1283, Талас областында 371, Нарын областында 285, Ысык көл областында 948, Жалал Абад областында 966, Баткен областында 616 пациент дарыланып жатат. Акыркы сутка ичинде 38 өлүм учуру катталды. Алардын ичинен 6 лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинен, ал эми 32 клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен. Алардын ичинен 5 Чүй областында, Бишкек шаарында 13 учур, Ош шаарында 2, Ош областында 3, Талас областында 5, Нарын областында 1, Ысык көл областында 2, Жалал Абад областында 2 жана Баткен областында 5 учур. Медициналык кызматкерлердин арасында жаңы COVID-19 53 учуру катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 8, Чүй областында 5, Ош областында 16, Жалал Абад областында 1, Баткен областында 11, Ысык көл областында 2, Талас областында 1. Бардык медициналык кызматкерлердин COVID-19 тастыкталган учурлары 2633 түздү. Алардын ичинен бир сутка ичинде 12 медициналык кызматкер айыгып чыкты жана үй шартындагы дарылануудан 48 медициналык кызматкер дарыланып чыкты. Республика боюнча бардыгы айыгып чыккандардын саны 1305 медициналык кызматкерлер түздү. Бул COVID-19 боюнча 25 июль 2020 жылга карата статистикалык маалымат болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, ушуну менен Республикалык штабтын пресс борборундагы брифингди жыйынтыктайбыз. Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин Коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна маалымат берип өттү. Брифингди түзүүдөн ЛТР КТРК Лото 24, Пирамида 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТР YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.